Биздин видеодо Мамбет Малакеев атындагы гимназия мектебинин алгебра сабагынан берген Алаев Кадырбек агай жөнүндө болмокчу. Алаев Кадырбек 1953-жылы 5-сентябрда Ак Суу районунун Ак Булуң айылында жарык дүйнөгө келген. Атасы Улуу Ата Мекендик согуштун ардагери Алаев Калый согуштан келген соң айылда бухгалтер болуп иштеген. Алаев Кадырбек агай тогуз бир туугандын үчүнчүсү. 1960-жылы Ак Булуң айылында мектепте босогосун аттаган. 1970-жылы орто мектепти ийгиликтүү бүтүргөн. 1974-жылдан 1978-жылга чейин Пржевальск мамлекеттик пединститутунун математика факультетин ийгиликтүү аяктап, Ош облусунун Ала Бука районунун 1-Май орто мектебинде математика мугалими болуп иштеп турган. Чаткал өрөөнүндө Карл Маркс мектебинде которулган. Ал мектепте 6 жыл иштетип, кийин Хайдаркен мектебинин интернатында окуу бөлүм башчысы болуп которулган. Титов атындагы мектеп интернатта 7 жыл эмгектенген. Кийин Ак Суу районунун Теплоключинка айылынын Мамбет Малакеев атындагы орто мектепте окуу бөлүм башчысы болуп которулган. 1991-жылдан бери ушул убакытка чейин математика мугалими болуп иштеп келет. Окуучулары райондук, областтык, республикалык олимпиадаларда жеңүүчү болуп, эл аралык олимпиадаларда байгелүү орундарга ээ болушкан. Эл агартуунун эмгектери бааланып, райондук, областтык, республиканын грамоталары менен сыйланган. 1978-жылы Дүйшөнов Досай аттуу айым менен баш кошкон.